Салам. Салам. Сенин атың ким? Атым Бермет. My name is Бермет. Бермет. Атаң, бул Акыбай, бул Жолдуз. Бул Акыбайдын кучагы. Аткан күнү, бул гимн. Бул гимн. Аткан күнү аска жолу мени табаба. Элибиздин жаны менен бадабам. Сансыз колум Ала-Тоону мекендеп, сактап келген биздин ата бабалар. Ала кыргыз эл азаттыктын жолундай өсө бер, өстадын колунда. Азамат, кызым, Азамат. Бермет өзүнүн китептерин алып алган, сумкасына салып, азыр бияка барып китеп окуйбуз. Мынакей. Тетил жерде отургуч бар, ошонун үстүндө китеп окуйбуз. Бермет, каяка баратасың? Самакейга. Эмне кыласың аякта? Китеп окуйм. Китеп окуйсуңбу? Кимге китеп окуп бересиң? Атага, адамга, чымчыктарга, өндүктөргө. Чымчыктар китеп окуганда угат бекен? Азамат. Китептеги да. Эшигибиздин алдында ушундай кенен жер бар. Ошол жерде китеп окуганды жакшы көрүшөт. Мынакей. Ачык аспандагы мектеп, ушул столдун үстүнө келип, китеп окуйбуз. Бермет, азыр эмне кыласың? Китеп окуйм. Кандай китептериң бар? Атага көрсөтчү китептериңди. Аябай көп го. Ак чүч кызым. Мына Алиппеси Берметтин эң сүйүктүү китеби. Муну эскертип, чоң энеси берген сүйүктүү китеби, ушуну көп окуйт. Адам могу жакка чыкпа. Өздөрүнүн тамагын ала келишти. Өзү курсак ачканда банан жешет. Сен каякта жашайсың? Азыр мен Молокайда жашайм. Молокайда жашайсың. Молокай каякта? Молокай Арал. Аралбы? Каякта ал? Бул океандын үстүндө. Океандын үстүндө. Гавайидеби? Азамат, сен Молокайда эмне кылып атасың? Молокайда китеп окуп атам. Китеп окуп атасың. Молокай жактыбы? Молокайда сен эмне кыласың? Серфинг, балык, серфинг кыласыңбы, балык кармайсыңбы, эмне кыласың? Тоо менен атам мен балык кармайм, серфинг кылам. Океанга өзүң түшө аласыңбы? Чоң толкундарга сүзө аласыңбы? Азамат. Дагы мен толкун кулаганда суга түшпөйм, чоң болгондо суга түшпөйм эч. Чоң толкун болгондо суга түшпөйсүңбү? Азамат. Дагы эмне жакты Молокайда? Дагы Молокайда серфинг кылган жакты. Серфинг кылган жактыбы? Сен серфинг кылганда өзүңдү бактылуу сезесиңби? Сезем. Азамат. Сен сулуу кыз экенсиң го? Эй, бүгүн ата мени эшикке чыгып, кичинекей суга, капта кече, эртең менен барган жерге барып, серфинг кылбайбы? Макул. Мен серфинг өтөсүңбү, үйрөтөсүңбү? Ооба, үйрөтөм. Сен өзүңдү бактылуу сезесиңби? Сезем. Сен сулуу кыз экениңди билесиңби? Билем. Сен кимден сулуусуң? Мен атадан сулуумун. Атадан сулуусуңбу? Дагы Бермет атасынын принцессасы да. Азыр эмне кылып атасың? Азыр мен китеп окуп берип атам чымчыктарга. Чымчыктарга китеп окуп берип атасың. Кайсы китепти? Ал эмне? Алиппе. Алиппе. Алиппени ким белек кылды сага? Чоң эне. Чоң энеби? Азамат, дагы кандай китептериң бар? Андай мындай көп китептерим бар. Бул эмне китеп? Бул ал Моана китеп. Моана. Бул эмне? Тамга. Булчу? Ал. Белла. Белла жөнүндөбү? Кызыктуубу бул? Дагы көп китептериңер бар экен да. Азамат кызым, сенин чачыңды ким байлап берди? Ата. Ата байлап бердиби? Гүлүң аяй го. Гүлдү ким берди? Ошо атаке. Атакеби? Азамат. Жыласың ба? Атаке, чымчыктын жебейт? Сен китеп окусаң, чымчыктар өзү келет да. Кантип келет? Бермет китеп окуп атыптыр, Берметтин үнү аяй экен, үнү сонун экен деп чымчыктар учуп келип калат. Берметтин чачы аяй экен деп. Бермет кызыктуу китеп окуп атат экен деп келет да. Өмүрү кыска. Учат күндө дембедем. Азамат. Эмнени? Өмүр кыска, өтсө. Өмүр кыска, өтсө кайра келбеген. Убакыт жок. Бакыт жок. Душмандашып жүрүүгө. Душмандашып жүрүүгө. Убакыт жок. Бакыт жок. Талашма сен менен. Талашууга сен менен. Азамат кызым, дагы кандай эле? Дагы кандай эле? Жүргөн жакшы. Жүргөн жакшы. Гүлдөр менен, чөптөр менен сырдашып. Чөптөр менен, гүлдөр менен сырдашып. Бермет ырларды жакшы айтат да. Көп ыр билет, э? Эмне? Эл көчөр. Азамат. Эл көчөрлөр сени жакшы көрөт экен да, карачы. Берметти эл көчөрлөр жакшы көрөт экен да. Бермет гүлгө окшогон таттуу, гүлгө окшогон сулуу экен да. Карачы. Эл көчөр. Кантип учурасың эл көчөрдү? Азыр эмне кылабыз? Азыр окуйбуз. Кайсы китепти окуйлу? Белла жөнүндө окуйлубу? Китеп окуп берип атасыңбы? Азамат. Мунашчы. Ташчы. Эми ташчы муну бөө чыгат. Ичине. Ачтым. Ачтым. Тап кеттим мен. Адам, мага бер, мага бер. Мен Сен сонун жерге отуруп алыпсыңбы, кызым? Жок, отурмадым да. Чоо жерге. Дарактын ошондой отургучу бар бекен? Азамат, Берметтин отургучу экен да. Чымчык мага отуруш кылып коюпту да. Азамат. Мага отуруш кылып коюпту. Азамат, адам эмне кылып атасың? Чымчык мага отуруш кылып койгон да чымчык. Чымчыктарга эмне жөнүндө китеп окуп берип атасың? Кирпи жөнүндөбү? Азамат, гүлүңү көрсөтчү атага. Аяй го. Дарактын башына минтип түштү. Бияктан түштүбү? Дарактын башына минтип, атага атасы дарактын башына минтип түштү. Ушул чоң даракта өсөп турбайбы бул гүлдөр?